8-чи март күнү неге көңүл жайдары алынып кени ошол күн аял заттын майрамы демекчи. Негизи эле Нурай, гүл жалаң гана аял заттарга көп берилет экен. Аял затка кошомат кылсаң дагы, куттуктасаң дагы, таанышсаң дагы, сыйлашсаң дагы, кандайдыр бир майрамда дагы, куттукта болсо дагы аял затка гүл арнайт экенбиз. Ошондой гүлдүн мыкты чеберчиси бүгүн бизде конокто татынакай болгон кызыбыз Саламат Бактыбек кызы, флорист дейт. Саламатсызбы, кош келиңиз, кутмандуу таңыңыз менен. Жакшы, мынакей сиз келип биздин студиябыздан төрүбүздөн орун алдыңыз жана ошондой эле биздин студияны көрктөндүрүп жаркытып койдуңуз десеңиз десек да болот. Сонун эле болуп калат экен, сонун эле болуп калат экен. Колуңузга береке, эң жакшы гүлдөрдүн автору экенсиз. Алгач эле анда баштай берсек, ушул гүлдөрдү качантан баштап жасап баштадыңыз? Бул идея каяктан келди? Эмне үчүн гүл жасоону тандап алып ушу менен алектенип баштадыңыз? Негизи бир жыл болуп калды буну баштаганыма. Ушул жылдын башынан эле баштадым. Себеби бир аз көчөгө чыккан учурда бир аз кыйынчылыктар болуп калат да, балдак менен чыккан учурда. Анан бул жакта инимди окучумун, ошондуктан дагы тынбастан мындай иштеп акча табыш керек болчу. Ошондуктан үйдө отуруп, анан мындай үйдөн чыкпай эле отуруп акча тапканын жолун издеп, анан бир эжем бар болчу, ушул дай гүлдөр жасаганын билген, ошол эже менен кеңеш сурап келип, ал үйрөтүп, ошондон кийин эле ушундай жасап. Жакшы, эң сонун. Айтсаңыз, мисалы үчүн бул гүлдөрдү жасаганга ушундай нерселер керек болот да. Ооба. Буларды сизге иниңиз жардамдашат окшойт, алып келип бергенге? Ооба, негизи бул убакытка чейин иним жардамдашчу, бирок азыркы учурда кичинекей иним айылда, чоң иним Москвага кетти. Азыркы учурда баардыгы өзүмдүн моюнума түштү. Азыр барып өзүм алып келем да баардыгын. Жакшы. Мынакей бизге дагы ушундай шаймандарыңызды ала келиптирсиз. Гүл жасап берет окшойсуз. Ооба. Бул жактан жасап көрсөтүп үйрөткөтөйүн деп келдим. Жакшы, эң сонун, мүмкүнчө эле биз дагы үйрөнөт окшойбуз, э? Ушул ыкмага өтүш мен жеке оюм да, Нурай. Туура эле болсо керек, себеби өсүп турган гүлдү кесиш аябай кыйын го, убалго деген. Кол барбайт, э? Кол барбайт да негизи. Биягынан бал ташыган ары соруп атса, биягынан келип адамзат кесип атса өсүп турган гүлдү. Анын үстүнө ошол өсүп турган гүлдү биз жулуп алабыз, анан кийин анын өмүрү азайып азайып эле 2 күн аралыгында. Ооба. А булар болсо жасап коесуң, тура берет, э? Канча? 1 жылбы, 2 жылбы, 3 жылбы болгону чаң гана тазалап коебуз. Ооба, чаң гана тазалайбыз. Күн тийбеген жерге койсок жакшы болот, топко чейин чыдайт. Келиңиз, мен бирөөсүнө сизди карап жардамдаша берейин. Балким мынтип чоюп алдыңыз, э? Ооба. Бул жакшы кагаз турбайт. Бул кагаздын аты эмне? Гофрированный бумага деп коюшат. Атайын бул чекесинен эме кыласыз, 3 бурчтук болуп. Сиз буларды да каяктан табасыз? Мынча алабыз. Дордой базарынан. Мынакей могул жеринен мындай аласыз. Эми ушул жерин кармаңыз. Мынакей чымчыкты сойсо да касапчы сойсун дегенде карап үйрөнөлүчү. Үйрөнө алайын атпаймынбы? Мынакей мындай аласыз. Жок, оң колуңуз менен уруй аласыз. Жасай бериңиз, мен сизди көрүп үйрөнө берем. Оң колуңуз менен урдуй. Шыпылдап калган турбайбы? Жакшы. Кулагыңыз бизде болсун, колуңуз эмгекте болсун. Мынагу Саламат айым, мынагу гүлдөрдү, бул гүлдөр жакын карада эле пайда болуп калды, ушундай идиши менен. Ооба. 2 жыл мурда биз мындай гүлдөрдү көрбөчү элек да. Азыр жалаң гана ушундай гүлдөр берилип калды үйлөнүү тойлордо. Мен да мындай сиз айтмакчы, 2 жыл мурда көрүп аябай суктангам, алгым келип, анан бирок мындай сурасам мен жетүүмө туура келбей турган баягы айтып койгондуктан анан ошо менен калып кеткен болчу. Кийинчерээк келип өзүм ушинтип жасап калам деп ойлогон эмесмин чындан да. Алгач каяктан көргөнсүз буларды? Инстаграм баракчасынан эле, мындай инстаграм сайтынан көрчүмүн, башка адамдардын жасап кирискендеринчи. Анан өзүм үйдөн отуруп көбүнчө убактым үйдө өткөн үчүн азыркы учурда чексиз эле көп кылып жасап атам, мындай көбүрөөк жасап буюрса келчек дейкандар аябай чоң. Ярмарка уюштуруп ошол жактан. Карачай, өнөрдүү адам. Ярмарка уюштуруп деп калдыңыз, э? Ал жака канча гүлдөр менен катышайын деп атасыз? Негизги учурда, азыркы учурда үйдө 300 коробка даярдап атат. Ушундай коробкаларда гүлдөр. Жалаң мындай жазуулар мененчи. Мындай анан тиги жакта розовый гүлдөр турат го. Ал гүлдөр эсептелинбейт, мындай бонус катары кетет алар. 300 жасалыш керек, азыркы учурда 183 үйдө даяр. Дагы калганын шашылбай жасап атабыз. Негизи ярмарканы кайсы убакытка пландап атасыз?
Ярмарканы азыркы учурда Азамат Байматов, кайрымдуу бул немесинен атайын. Фондунун башчысы ошол байкебиз менен сүйлөшүп, бир чечимге келе элекпиз, азыр точно кайсыл убакка болот, бирок жакын арада болуп калат деген. Сиз жакын арага сиз аябай кызуу даярдык көрүп атасыз экенсиз үйдө. Так тыным жок, күнү түнү ушундай гүл жасап эле үйдөн да чыкпай калдым. Жакшы. Айтсаңыз, саламатайым. Ушул мисалы үчүн бир коробкада турган гүлдү мисалы эне, апа деп жазып турат да. Кардар келип сатып алам десе, сиз канчага сатасыз? Баасы өтө элек деле мындай кымбат эмес, бирок арзан да эмес. Бул мисалы могул апа деген коробкалар 1350 сомдон. Эгер доставка менен жөнөтүш керек болсо 1500 сомдон кетет. Себеби таксисин сразу. Алып барып да бересиздер. Ооба. Көп учурда эле мындай келип табып келе албагандыктан мындай такси аркылуу жиберебиз, ал учурда биз таксисин да төлөп жиберебиз да. Өзүңүздөр төлөйсүздөр э таксини. Мисалы үчүн азыр мурдагыга салыштырмалуу сизди буйрутма кылгандар сизге, сизди издеп тапкандар оңоюраак көбүрөөк болуп калдыбы кардарларыңыз? Ооба, көп эле болуп калды. Себеби мурда жасаганда мен башкача гүлдөр жасачумун. Мындай лепестковый гүлдөрдү. Алардын ар бир башын, мондай эле башын жасаганга 3 сааттан убакыт кетчү. Ой, 3 сааттан коомунда 30 минуттан убакыт кетчү. Бир эле гүлдү жасаганга. Анан ал гүлдөрдөн аябай көп жасачумун. Азыр коробкада мындай жазуулар менен гүлдөр эме болгондон кийин муну жасаган оңоюраак болуп калды. Себеби ар бирин жасаганга эле болгону 2 минута кетет. 6 сааттын ичинде бир коробка даяр болот да. Ошол бир коробканын ичинде канча даана роза? Эң азы 130 болот. 129, 131 ушундай эле 90 болот да, сөзсүз. Демек 6 саатта бир коробка жасалып бүтүп атат. Демек 6 саатта 1000 сом, 1300 сом тапсак болот экен. Жок, 1300 сом эмес. Эгер сатылгандан кийин булардын өзүнө да акча кетет да. Ошол учурда бизге мисалы бир коробкадан азыркы учурда 1300 сом болгон үчүн 450 сом акча калат. Жана ошол эле учурда кол эмгегинен көз эмгеги дейт, сиздин аракетиңиз, эмгектериңиз кетип атат э. Бул дагы өзгөчө бааланыңыз эмгек деп коет го. Ооба. Колго жасалган гүлдөр мындай көптөр жакшы түшүнгөндөр келип неме болуп алышат. Жаңы неме болуп жаңы эле эми гүл жаса кандай десем мындай колго жасалган гүлдү жаңы алып аткандар бир аз ойлонуп анан алышат да. Жакшы. Ошол алгачкы жасаган гүлүңүз канча саатта жасадыңыз эле ошол интернет баракчаларынан көрүп мисалы үчүн кайсыл жерлери кызыктуу кандай окуялар болгон алгачкы жасап атканыңызда? Эң алгачкы жасаганда могул апа деген гүлдү жасагам. Ага чейин берки лепестковый гүлдү эжем келип үйрөткөн үчүн мындай оңой болгон да. Бул апа деген гүлдү жасагам, такыр билчү эмесмин да, муну кантип жасаш экенинчи. Могул жакта ооруп атам го азыр, ошолордун да кантип ооругонун билчү эмесмин да. Артын мына жагын жип менен ооругонун да билчү эмесмин, үйдө скотч турган. Мен жөн эле мындай инстаграм кооздоп турсунчу деп эле немени киргизип койгом, бир апа деген эле ушундай гүлдү киргизип койсом, бир кыз жазып калды, ал актриса кыз экен. Срочно кечинде апам келет, ошого беришим керек апа деп жазып бересиз деп макул деп ыйлагам да, чынын айтайын отуруп алыпчу. 6 саат негизи азыркы учурда кетет да, ал учурда 1 күн кетчү да. Адамзатка албетте күндүн шооласы керек дегендей, ал эми наристелерге эненин шооласы керек деп коет экен мурайым. Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн бизде дагы бир жакшы конок, бирок бул конок жөнөкөй конок эмес. Себеби Жоло Мамытов агайыбыздын, устазыбыздын ырларын кимдер гана окуган эмес, эң күчтүү деңгээлде жазган ырлары бар эле. Айрыкча ушул сүйүү тууралуу жазган ырлары, сүйүү ырларын өзүнүн жубайына арнаган ырлары кимдер гана уккан эмес. Анда эмесе ушул улуу инсаныбыздын жубайы Меңди Мамазаирова эжекебиз конокто, журналист жана жазуучу, драматург. Куш келипсиз эже. Рахмат. Саламатсызбы, кош келдиңиз, кутмандуу таңыңыз менен. Жана ошондой эле бүгүн 1 октябрь жалпы карыларыбыздын күнү, мына ушул күнү менен сизди куттуктайбыз. Рахмат. Байрамыңыз кут болсун. Рахмат, бирге болсун. Рахмат эже. Кыргыз эл акыны. Ооба. Рахмат. Анан эже, мынакей таң эрте биздин Саламат деген кызыбыз дагы келип мынакей ушундай гүлдөрүн жасап отурат. Сиз келсеңиз куттуктап, өз колу менен сизге ушундай гүлүн белек кылганы даярдап отурат эже. Эми өнөр деген өзү өзүнчө бир Кудайдын берген ырыскысы, бул дөөлөтү да.
Байтан бери карап отурдум буга чейин дагы. Карап отуруп, ушул кагаздан ушунчалык сонун дүйнө жараткан саламатка таң калып, анан муну ала келген китебим бар эле, муну жылдымдык китеби деп аталган. Турулуу журт деген менин поэтикалык жыйнагым. Ушуну ушул кызга берейин деп жазып отурам. Себеби дегенде бул жерде абдан аялдар жөнүндө деги эле апалар жөнүндө деги эле ата журт жөнүндө патриоттор аябай көп. Ушунчага кандай сонун накейин саламат. Сен эң эле бактылуу адам экенсиң, ушундай ар тараптуу талант миңдежебиздин колунан ушундай жакшынакай бир китепти белеке алуу кандай сыйлык десек болот. Ал эми саламат, сен ушул жакшынакай гүлүңдү жасап бүтүрөң ой, буюрса миңдежеге өз белеңди өз колуң менен тартылайсың деген ишенимдебиз. Ал эми миңдеже, биз маегибизди улантсак, мынакей адабиятта ар түрдүү жанрда аралашып келесиз, ар түрдүү жанрдын авторусуз. Мына ушул боюнча маек кылып баштай берсек. Эми бул Кудайдын берген талант экен да. Мен ушул адабияттын бардык жанрында иштеп келатам. Адегенде оштон 10-чу классты бүтүп келгенде Фрунзени багынтам, мен журналист болом, же болбосо киноактриса болом деп келгенмин да. Кандай болду Фрунзе? Анда Фрунзе. Анан ошол эми университет, Кирүү университетти бүтүп, филолог, тил адабияты мугалим болуп чыктым. Мен ошондой журналистикага кирбей калгам себеби 2 жыл стаж барларды киргизет, а биздин стажыбыз жок, кире албай калганыма өкүндүм. Бирок азыр өкүнбөйм, себеби дегенде мен филология боюнча, тил боюнча да айтпайчы, абдан мыкты мугалимдерден окуп, мыкты билим алып, мен турмушта келечектеги ушул жакшы ойго, ушул талантыма багыт алдым деп ойлойм да. Ошол анан кийин журналистикада баары бир өмүр бою мен журналистикада иштедим, газетада, Азаттыкта иштедим, телевидениеде иштедим. КТРКда азыр. Ооба, биринчи эле университет күнүнөн кийин телевиденияга баргам. Андан бир жарым жылда иштегенден кийин анан кайра башкага кетип, анан акыркы мындай акыркы деп коет го, пенсияга чыкканга чейин 14 жыл иштедим. Анан кийин мындайча айтканда эмгек жолумду ушул телевидениеден баштап, эмгек жолумду телевидениеден бүтүп, пенсияга кеттим, эс алганы кеттим дегендей. Жакшы. Азыр биз сиздин драматургияңыз боюнча сөз кылсак, бул жанрга кантип келип калдыңыз? Эми бул биздин кезде, биз дайым эле биздин кезде деп биздин өзүбүздү муунубузду мактай беребиз. Бирок азыр дагы абдан укмуш мезгилде жашап атасыңар, азыркы жаштарга Кудайым кудурети менен 4 тарабыңарды кыбла кылып бүтүндөй дүйнөгө жолдашып салды. Каалаган адамдар, умтулган адамдар бардык жактан барып билим алат да. А биздин болсо умтулганыбыз ушул Борбор, Фрунзе, ушул жердеги университеттен же кайсыбир институттан билим алуучу да. Мына биз ошондо келгенде биз абдан билимге умтулган жаштар элек. Азыркылар деле умтулуп атса керек, абдан билимге умтулган жаштар элек. Мына азыркы Касым Албай Алинин атындагы китепкана, анда Чернышевский атындагы китепкана болчу. Бирден бир билимдин борбору да ошол жерде, бардык нерсе ошол жерде, кыз жигиттердин жолугушканы да ошол жерде болор эле. Анан ошол жерде көп билим алып, дүйнөлүк драматургия, дүйнөлүк орус адабияттары менен тааныштык да. Ошондон анан кийин чынын айтканда мен Бексултан Жакиев агабыздын, азыр кыргыз эл баатыры, Атам тагдыры деген пьесасын, драмасын көргөндөн кийин мен кеминде 10 жолу көрдүм го. Ошондон кийин анан мындай кыял пайда болду. Ага чейинде эле бизде Ошто кыргыз театры жок, Киров атындагы өзбек драма театры бар эле. Эмнегедир ошого деле барчубуз, себеби бияктан дагы гастролго барган кыргыздардын эмелерин көрөбүз да, спектакльдерин, концерттерин көрөбүз. Эмнегедир ошондой тартылуу бар эле да. Анан ушул Жакиевке мен аябай, менин турмушума, драматург болуп калышыма, калыптанышыма Жакиевдин, Бексултан аганын жардамы аябай көп тийди. Мен оңго жакын пьесаларды жаздым. Ошол пьесаларым бардык театрларда дээрлик коюлду, Ошто коюлду, Көлдө коюлду, Бээрде коюлду. Акыркы эле кийинкилерин айтайын, ошол 17-жылы актриса деген драмамды ошол жаштар театры, КДКИ атындагы театр коюшту. Башкы ролду кыргыз эл артисти Назира Мамбетова ойноду. Мен ушул кишиге арнап жазгам муну. Анан биз Ошто, Жалал абадта, Ысык Көлдө бүт гастролдо болдук. Элдин баары жакшы кабыл алышты. А бул эл аралык Арт Ордо деген фестивалда жакшы номинацияга жеттик. Самый
биринчи мыкты драматургия деген. Ал эми Кыргыз Республиканын өзүбүздө 4 номинацияга жеттик. Булардын баары менин артистерим, актрисаларым наам алышты. Демек бул абдан ийгилик болду. Бул режиссердин да, автордун да, артисттердин да ийгилиги. Анан быйылкы жыл болсо 2008-жылы жазганмын үй камагы деген. Үй камагы деген камабайт. Өзүнөн өзү камакка түшүп калат. Себеби дегенде ал деген эң бир министрлердин министри болуп жүргөн инсан, анан жанагы бийлик менен келише албагандыктан иштен куулуп болуп отуруп, анан көчөдө калгандан анан өзүн өзү үйдөн чыкпай өзүн өзү үй камагы кылып, анан ошол жерде ушул кезде 11 жыл мурда жазылган баардык бизде болуп аткан коомдо болуп аткан дарттуу нерсенин баарын алып чыкканмын да. Анан эч ким койбойт, айтсаң болбойт, бул президентке тийип калат, бул тияка тийип калат деп. Анан быйыл анан кыскартып нетип атып, ошто бир таланттуу талант апиев деген режиссер бар, ошол коюп анан кийин быйыл гастрольге келишти эле. Элдер кол чаап атып чыргап атып көрүш даярда дегенде соттордун образдары бар, азыркы терс анан оң нерселери бар да, азыркы биздин көйгөй болгондуктан эл тим эле тура калып кол чаап атып көрүшү, көйгөйүн жаскандырбайсызбы же? Анан кийин мыкты режиссура деген наам алып кетишти быйылкы эмеден, фестивалдан. Мына ушундай, анан кийин курьер дегеним өттү эмеден, кыскасы жазылды эле атат. Мааракелде, сизди канчалаган инсандар көп тааныйт, бирок драматургия көбүрөөк инсандардын колунан келе бербейт да. Айрыкча сценаристтер, өзүңүздүн балдарыңыздар дагы сценарист болуп чыкты, режиссер болуп чыкты. Мисалы, мен сизди апа десем жарашат, себеби баягы Азамат менен чогуу иштешип калды чыгармачылыкта балаңыз менен. Биз Азарио деп коебуз, дагы бир айтылат. Псевдоним Азарио. Азарио деп коюп чогуу иштешип калдык. Өтө күчтүү режиссер. Анын эмгектери бийик, Казакстан менен да иштешип калды. Уулуңузда бир сыйлайбыз, чогуудан азыркы учурда дагы катташып жүргөн мезгилибиз. Анан бир жашоодо кем дийле деп коет эмеспи? Ошо Азамат досубуз биз качылы да, чыныгы орусча айтканда романтика деп коет го. Сүйүүнүн күчү дейт, менин ата энем менен өткөн сүйүү жок дейт. Баягы бир кем дийле дегеним жолдошуңуз турмуштан эрте коштошуп калбадыбы? Баягы ак буура дайранын жээгинде бирөөңүз аркы өздө, бирөөңүз берки өздө кат жазганыңыздар кийинки учурда ушул газетага чейин чыгып кеткен да. Ошол жөнүндө каттар боюнча сурабайлыбы? Ой, каттарын уксак сонун бир керемет чыгармалары. Мисалы үчүн биз Нурай сүйлөшсөк азыр WhatsApp менен сүйлөшүп атпайбы? Кандай привет? Жок, булар ыр аркылуу арнашкан сүйүүлөрүн жалаң гана. Келиңиз ошол каттар боюнча айтып кетиңизчи. Ошол убакта. Эми ал кезде бизде мындай азыркыдай байланыш жок. Телефон жок, сотка деген жок. Анан ошо почта деген бар. Почтам көк теректин алдындагы деген ырлар бар го, ошондо Ошто, Оштун шаарында почта, ошол жерде теректер бар. А бул жерде дагы Бишкекте, Фрунзеде почта, анан теректер бар да, ортан окшош да, ошо почта тур жайгашкан жер. Анан бизде эмне, ал кезде азыркыдай эмес, таптакыр башка, бул жерде ыйман башка, эме адеп, акылак деген башка. Анан кийин биздин мындай чоң уруубуз бир да, чоң Мунгуштан тараганбыз. Анан кийин экөөбүз сүйлөшүп, кат жазышып калдык. Мен аябай шок кыз элем. Андай кат жазгандардын баарын, балдардын класстагыларды бетин ачып эле баарын айтып коет элем. Анан Жолоо Мамытов деген экинчи курста окуп атканда мага кат жазды. Анан ал Жолоо Мамытовтон кат алганда мен унун чыкпай калдым. Анан баягындай шоктонгонумда тый эле өзүмчө бир кызык болуп калдым. Анан кандайдыр бир мурда эле тааныйм да, кандайдыр бир сезим жарыбай атып 9 класста эле ушу сезим кичине учкун жаралаган окшойт. Өзүм 4 эркектин арасында өстүм, эркекче өстүм. Ошон үчүн мындай нерселерге мен абдан кеч келдим да, сүйүүгө да кеч келдим, баарына кеч келдим. Себеби мен эркек балдар менен кылык жоругум эркектеги болуп ляңгитеп жана башка ойноп жүрдүм да, агаларым менен энелерим менен. Ошол анан кийин биз кат жазышчубуз. Анан кат жазганда азыр мен ошол биринчи экөөбүз үйлөнө элек деп каттарды сактаган эмесмин да, тытып ыргытканбыз. Коркконда апам көрсө эмне дейт, эжем көрсө эмне дейт. Бизде абдан катуу көзөмөлдө кыздарды кечинде чыгарбайт, жигиттер менен бастырбайт. Анан биринчи экинчи курста окуганда эле ошол нерсе кетпейт да. Анан күндүзү келсе киносуна барам, а кечинде келип чыкпайм мен, аны билет келбейт. Ошол ушул жерден эле жүрүп алып кат жазышчубуз. Бул айыл чарба институтунда жүргөндө, мен университетте жүргөндө кат жазсаң катың келет. Ушунчалык тартип бар анда университеттин биринчи этажында, биринчи кабатында. Мындай алфавит
боюнча эмелер турат, доска сыяктуу. Келген каттарды эч ким ачпайт, окуп ошондой сүйүү каттар жазып берет. Тартип барэ, инсап. Төрт тартип. Эч кимдин ошол мисалы М каталогтагы менин каттарыма эч ким албайт дагы. Азыркыдай болгон эмне болуп кетет, тытып кетпей берди. Анан ошондой эле анан ошол каттардын биз үйлөнгөндөн кийинки каттарды дагы сактап калган экенбиз. Ошондон кийинкилер биздин сүйүүбүз анан аябай мындай узакка созулган сүйүү болду да. Анан түгөнгөнө түгөнөйүн деп бараткандай өлүп калдык сүйт деген тамаша да эми бул тамаша тамаша. Негизи сиздердин сүйүүңүздөргө бул ата энеңиздер бир аз каршы турушкандыр айып анан жолон агабыз тоодо жүрүп сиздер алыстап сизди издеп тоодон түшүп анан издейм сени деген ырын жаратып азыркы бүгүнкү күндө кыргыздын классикага айланып калган чыгармаларынын бири десек болот. Негизи эле айтсаңыз Меңдежи, жолон агабыз сизге арнап баардык эле ырларын сизге арнап чыгарса керек. Эми баардык ырларын арнадыбы же ал башкаларга арнадыбы ал деген талашмак. Бирок мага кат жазганда каты менен келген кошо келген ырларынын баардыгы бул мага жазылган ыр деп эсептейм. Мисалы жанагы тоодо жүрсө мен бияктан окууну бүтүп барып эмеде курсту бүтүп үчүнчү курсту бүтүп барганда анан келип издейт да баягы почтам жанынан көк теректин жанынан мен жокмун анан төртүнчү курс болушу менен деп кат жазып коет. Аны алам. Бирибизге айтпайбыз, бирок билебиз да кат келерин. Ошондон келсе мен кетип калыппын да, ошондо жазгандар ырларым ошол жана издейм сенин башы ошол. Көз тээлеп көркөмүңдөн сүрдөймүн, көрбөй туруп кирпигимди ирмеймин. Билем күндүн чыгыш жактан чыгарын, сен кайдан чыгарыңды билбеймин. Деп ошол керемет саптар ошондой жазылып отуруп анан кийин кийинирээк тиги издейм сени кийинирээк жарыялану ал Ленин жолу деген областтык гезитке чыгып анан ошондон улам аны Абдылда деген журналист досу алып барыптыр Ырысбайга айтыптыр эй Ырысбай мунону жазбайсыңбы мунун чыгарбайсыңбы ал Ырысбай болсо өзүнүн аялы менен ажырашып Дайлетти сүйүп эмне кыларын билбей жүргөн кезде ушундай ыр колуна тийип калып анан издейм сени аябай керемет оону жазылып калган ошол уунда муунга калчу чыгарма болду бул 68 жылы августта мен Бишкекке келсем Фрунзага келсем Сооронбай Жүсүптөрдүн үйүнө келгем балам эстетип алып чоң баламды анан айтты саат бүгүн саат канчада бир иш бар сюрприз бар шакен экөөңөр келгиле деп экөөбүз радиого келди чакырды анан радиону коюп көрсө билет экен да жаңы ырдын премьерасы деп берчү эмес бул ооба башынан баштап төрт куплет үч куплет бүткөнчө оону жаттап алчу элек анан бул анан ошо издейм сени биринчи жолу Ырысбайдын аткарышында кетти да анан кандайдыр бир татаал бир кызык эле ыр экен жакшы жеткен деле жок биз анда мындай жеңил эмелерден чыга элеккенбиз экен да негизги классикалык ырларга көнгөнбүз анан жаңыдан эстрада чыга баштаган анан бул кандайдыр бир эстрада болгону менен татаал бир башкача оондуу ыр экен анан жетпей жетпей жүрүп бир эки жылдан кийин алар анан бул ырдын бара тура оондун бири бирине шайкеш келип калганын анан мыкты оон жаралганын түшүндүк да ар бир ыр жырдай бербейт себеби актамалуу ырлар да ооба ошондой да анан буларды ырдын өмүр узун болгон себеби бул сөз менен оондун баягы айкалышы баягы нукура чындыкка жакындыгы болуп калды да эми сүйлөй берсек сөз ооба сизди биз кетиргибиз келбей атат анан өзүңүздүн чыгармаңыздан бул жерде жашынакай аймарам деген ырыңыз чыгармаңыз бар экен ушуну дагы көрүүчүлөргө тааныштырып чыгарма кандай кылып баштагансыз эмне үчүн аймарам деген аты дедиңиз аймарам деген роман бул адегенде окурмандардан жашырбайм сырымды кесир деген баштагам кесир деп романдын атын кесир деп койгом анан кесир дегенде айтылып калат биринчиден бул кесирлик жөнүндө жазган турбайбы деп анан бул жерде аймаран деген амаран деген кыргызда чөп бар амаран деген дары чөп ал эми амаран дегенде кандайдыр бир жакшы угулбайт да кыскараак болуп калат ага ыйды коштум да аймаран деп бул аймаран деп чөптү өзгөртүп мен шыпа чөп тазаланууунун чөбү дары чөп миңден ашык ооруга дары деп бизде гана биздин ысык көлдүн гана боюнда өсөт демек биздин кыргыз жерин астында жалын алтын күмүш менделеевдин мезгилдик системасынын баары бар сыртына чыксаң алтындай болгон акактай болгон дары суу баары бар ал эми чөптөрү дагы дары демек кыргыздын жери кандай бир уникалдуу жер биздин ата журтубузду ата мекенибиздин кандай уникалдуу экенин билип биз ошону
билип жашашыбыз керек деген бир жаштарга айтылган дагы сөз бар. Эми бул өзү роман деген өтө көп пландуу, татаал, тагдырлуу роман. Бул жерде 7-8 үй бүлөнүн ортосунда, ошондой эле коомдо асман жердин ортосунда тетеги Англия, Америка, Россия, Кыргызстанда болгон окуялар. Мына азыркы заманда эмне болуп атса, ошонун баардыгын жазганга аракет кылдым. Бул өзү бул роман 5 жылдан бери, 5 жыл жазылды да бул роман. 5 жылда барып анан бүттүм деп анан муну мына Турар басмасы бар биздеги эң бир мыкты, баардык жагынан жабдуулар жагынан мыкты алдыңкы Турар деген басманын бар ошонун директору Тилек Мураталиев мага ушуну бекер чыгарып берди. Мен былтыр операция болуп омурткаман жатканда ушуну чыгарып туруп бешти барып колума карматтым. Мындан өткөн белек болгон жок мага. Бул Аймаран деген романдын тарых ушул. А көрсө Аймаран деген бул адамдын аты дагы экен. Кыздыкы окшойт э? А эркектики, эркек аты, эркек. Жакшы, жакшы Аймаран. Бул жерде бетинде бул менин Пикассонун Жаклин Сосивитами деген белгилүү сериалдуу сүрөтүн алган. Себеби дегенде менин каарманыма, каарманым сен айткандай эле кыз бала, ошого негизги каарман, ошого кандайдыр бир үндөшүп турат да, ошон үчүн мен ошол сүрөттү алганмын. Анан эми могу жерде болсо аркасында мекенден башка мекен жок эй, энеден башка эне жок эй, кыйыр да кантет кыргыз эмей, келечек кантет кыргыз эмей деген ырларды, мигрант ырларын. Кыскасы ошону алдым дагы көп нерселер бар. Мунун ичинде окусуңар, нааразы болбойсуңар, арманда калбайсыңар. Биздин мындайча айтканда азыркы замандын күзгүсү чагылдырып турат. Жакшысы да жаманы дагы бар. Каяка баратабыз, кандай болуп атабыз? Ошону мен романист катары ушул доордун биздин ушул азыркы 21-чи кылымдын башында кантип жашап атабыз? Кыргыз доорунда, кыргыз коомунда эмнелер болуп атат? Жалаң эмне менен эсинде калат? Бул биздин коомдун башталышы, кылымдын башталышы биздин коомдо. Жалаң ресторан, кафе, той менен эсте калат. Бирок ачымбы? Бирок андан дагы мыкты, андан да жогору нерселер бар. Ушунун баары ушул романда Аймаранга чагылдырганга аракет кылдым. Себеби дегенде романисттин чынын айтканда прозаиктин милдети кайсы заманда жашаса, мен оюмча да жеке пикирим, кайсы заманда жашаса ошол замандын келбетин, облигин орусча айтканда келбетин, образын ошо чыгармада калтырыш керек. Мен ошол Аймаранда биздин өзүбүздүн кыргыз коомунун дүйнө жүзүндөгү эл аралык окуяларды фон кылып туруп ушул биздин коомдун адамдарын жашоосун, сүйүүсүн, махабатын, жек көрүүсүн жана жетишкендигин, жакшысын жаманын ушул романда калтырууга аракет кылдым. Жакшы, эң сонун. Деги эле миң деже сиздин чыгармаларыңыз, ырларыңыз, романдарыңыз жүрөктөн орун таап, жүрөктүн түнөгүнө түнөйт эмеспи? Мынакей биз жанатан бери маектешип, кызуу маекке кирип алдык. Ал эми бул жакта саламат кызыбыз болсо, гүлүн жасап бүтөйүн деп калды окшойт, э? Саламат. Мынакей миң дежинин жанында отуруп айткан жылуу сөздөрүн угуп отурасың. Айтчы Саламат, кандай таасирлерде болуп атасың? Кандай таасир алдың? Өзүнчө башкача сезинип атам. Негизи ойлогон эмесмин мындай улуу адам менен бир күнү бир жерде мындай чогулуп чанма чан отуруп калам деп. Чексиз сүйүнүп аткан учурмун азырчы. Демек бүгүн башталышы эле сен үчүн ийгиликтүү сюрприздерге, жагымдуу сюрприздерге бай болуп аткан деп ойлойм. Аябай сонуп атам. Жакшы, жакшы. Анан айтсаңыз миң деже сизди качан көрбөйлү, ар дайым жаш, мынакей 76 куракка келип калсаңыз дагы аябай жаш көрүнөсүз. Бул сулуулуктун сыры эмнеде сиз үчүн? Жаштыктын сыры эмнеде сиз үчүн? Да. Бул сыр деле жок эч кандай. Бир жагынан сыр деле жок. Себеби дегенде мен үчүн ишим аябай көп. Али мына 76 келдимби? Али менин чыныгы чыгармамдын чыныгы бийиктигине жеттими жете элекмин? Ошону мен али эме талдай элекмин. Албетте 5 томум чыкты. Драматургия, тияк бияк 3-4 жанрда, публистикада, журналистикада бир топ эле жашап койдум. Анан мен ошону кыйратып койдум, мынтип койдум. Мен ушуну жеттим дегенге мен али жете элекмин. Анан ошондуктан иштин канчалык көп болгону үчүн, канчалык мен дайыма иштеп турган үчүн, менин майда жипчелери дайыма иштеп турган үчүн адам картайбайт.
чаңласпайтын дай айтқанда. Ошондуктан жаштарга айтарым. Көп уктай бербе, жалаң эле немени интернетте карай бербе, конечно, интернеттин дагы пайдалуу пайдасы жактарын көрөт дейч ар ким. Иштеш керек, иштеш керек. Мээ канчалык иштеп турса, адам жаш болот. Мен башка эч кандай сырым жок. Бир жок, бир жагынан генетикалык дагы неме болуш керек, бирок эч кандай сыр жок. Эдин бара сура берет, бетиң эмне кыласың, бетиң эчтеке кылбайм. Анан мен ишенишпейт. Анан мени менен бирге жашагандар, эми мисалы командировкада, тиякта, биякта эчтеке кылбаганымды билишет. Анан элдер талашат, мынтет, тигинтет. А чыныгында эми жакында демелер менен таанышып баштадым баягы. Крем деген эмне, түнкүсү эмне, кечкиси эмне, мына бүгүн деп мүмкүн болушун силерге сулууларым элиме. Кичине жакшынакай болоюн деп чачты тарап, чачты өстүрүп койдум 2 жылдан бери. Жашты тарап анан кийин беттерге бирдемелер сүйкөп келип турган. Жакшы эже. Бүгүн сууланып келдим дедиңиз. Аң сайын сулуу болуп бүгүн биздин эфирибиздин көркүн ачып атасыз. Эми эжеке убакыт деген убакыт экен. Биз сиз менен сүйлөшсөңүз, сүйлөштөк кесиптешим айткандай, түнгө чейин сүйлөшүп отурушуңуз мүмкүн да. Андыктан убакыт деген убакыт бизге чектөө койду. Саламаттагы гүлүн жасап бүтүп калган болуш керек же эжеге атайын даярдап келген гүлү барбы? Айтор, түз эфирден ошол белеиңди өз колуң менен тапшырып алсаң. Ошол колу. Рахмат. Себеби дегенде бул мындай гүлдү карабайсыңарбы? Мен миң жылда да жасай албайм муну. Бул деген ошол эменин ээси. Кудай буга ушундай талант берген. Рахмат чоң. Сизге рахмат чоң. Дагы сондор жасай бер. Апа, көрүүчүлөргө биз дагы тааныштырып алдык. Сиздин эки уул, бир кызыңыз бар эмеспи? Алар дагы ушул жаатында, режиссерлук жаатында эмгектенип жүрөт. Бирок кызыңыз тууралуу да бир аз айтып койсоңуз, уулдарыңызды билебиз, режиссер катарында жүрөт. Кызым ыр жазат, орусча жазат, эми орусчараак болуп калды. Анан кийин өзү тигүүчү, конструктор, модельер, өзү бычып, өзү тигет. Демек бизден алыстаган эмес. Бул дагы эмгек, баягы мээ эмгегин талап кылган нерсе. Демек менин балдарым менен кыздарым менен мамилелик келгенде мага аябай жеңил. Баарыбыздын тең ойлогонубуз, чыгармачылык болгон үчүн алар менен аябай жеңил да менин балдарым менен. Бизде мындай бул апам эле койчу, мындай бул карыган неме билбей коет го деген нерселер болбойт. А булар болсо али жаш го, булар койчу деп мен айтпайм. Биздики баары тең ата. Бир бирибизди жакшы түшүнөбүз. Жакшы, жакшы. Үй бүлөңүзгө ырыскы береке тилейбиз. Саламат сенин колуңа береке. Мына ушундай жакшынакай гүлдөрдү жасап, биздин кыргыз элинин жүрөгүндө ушундай жакшынакай жагымдуу тартууларды, тартуулоону тартуулап жатасың. Сага рахмат айтабыз. Чоң рахмат. Ал эми сизге болсо бүгүнкү майрамыңыз менен дагы бир жолу чын жүрөктөн куттуктайбыз. Майрамыңыз майрамга улансын. Ушинтип убакыт бөлүп бизге келип, сонун маек куруп бергениңиз үчүн сизге чоң рахмат айтабыз. Мен дагы пайдаланып өзүм теңдүү теңдиштеримди, замандаштарымды бүгүнкү майрам менен куттуктап коеюн. Кары десе биз ага эме кылбашыбыз керек, карып калдым дебешибиз керек. Себеби дегенде карылык дагы бардыгына бере бербейт. Мынакей 48-де жолома өтүп кетип калды. Адам башкалар дагы кетип атат. Демек менин замандаштарым, бүгүнкү кайриялар күнүңөр менен куттуктаймын. Аманчылыкта бололу, элибиз тынч болсун. Тынчылык болсо бардык жакшы боло берет. Жакшылык болсун. Баракелде. Ааламды нурга бөлөнгөн аялзат демекчи. Аялзат назиктиги менен жеңет эмеспи? Андыктан урматтуу көрүүчүлөр, деги эле эже аялзат ушундай жашарып жүргөндөрдү жакшы көрөсүз да. Мисалы үчүн биз баягы мырзалар тийишип калабыз да. Жашын сурасаң 50-де, бирок канчадасы десең, канчада бересиң десең, 40 десең ошондой дешет го дегенде эле ошондой эле жаш болуп жүрө бериңиздер. Эми Нурай, убакыт зымыраган куш экен. Убакыттын учкан куш экен. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын эл акыны, прозаик, драматург Меңди Мамазаирова эжекебиз конокто болду. Ал эми бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна келип жетиптир.